Мынакта өлөйүн деп атса, бул ырдап жыргайт го. Э, силерди деле бир бала талап атабы? Мынау жаз келди дегенде, айылда, мына жер үйдө бүргө, чиркей дегенден кутуласың, домго чыгып кетсең деди эле. Домго чыгып алсаң, домдо деген кантала деген нерсеси жанды койбойт экен, эй. Э, ушундай талайт экен. Бир аз бош келсең, өзүң кошуп жутуп койчудай эле болот экен, эй. Ушу кантип жашап атат мына домдогулар, жаман таң калам да, эй. Уйку жок. Светти өчүрүп жатайын десең эле, башталат да, четиңен эле талап баштайт. Жаксаң, жок. Бирөөсүн дагы көрбөйсүң, эй. Жанагы кантала фирма деген фирмалар болчу эле, ушундай фирма деген бар эле, ошого чалганыма бир саат болду. Дагы эле жок да, кайсыл жакта жүрөт, эмне эле болду? Алло. Э, кантала фирмасыбы? Э, чакырдым эле, жоксуңар да, бир сааттан бери күтөм силерди. Могул жакта кантала каныман бери ичип бүттү. Э, дагы жоголуп кетсидей болсоңор, өзүм кошуп ичип койчудай болуп атат, эй. Ооба, келип бир гана кылып дарылап бербесеңер болбойт. Мына жашап болбойт экен, э, уйку жок, уйку. Ооба. Түнү уйку уктабай кантала менен мушташып чыгып атабыз, күндүзү кечке басып жүрүп уктап атабыз, ака. Ооба. Бир келип кетиң. И. Ама кармасам А, жок, сизди эмес, сизди айтпай атам. Сизди өзү чакыра албай атам, анан кийин каякта кармасам өлтүрөм. Канталаны айтып атам, кармасам өлтүрөм деп. Ооба, бир келип кетиң, брат. Но я адреспи? А, адрес Жибек жолу, Карпинка. И. Ооба, келе берсин, мен өзүм тосуп алам. Тынч жүргөн жакшы, а? Тырманбай. Силерди деле кантала таласа, анан көрөт элем кандай жүргөнүңөрдү. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам, я кандайсыз? Кандай, канталага силер чалдыңарбы? Ооба да, биз чалдык да, брат. Жакшы. Каякта жүрөсүз, эй? Каякта жүрөсүз, эй? Офисте да. Офисте. Келишиңер жаман кыйын болуп кетти. Я, элдин баары канталап атпайбы? Элдин баары кантала. А, бир эле мен эмеспи? Эмне болду? Э, келиң, мына үйдү дарылап бере калыңчы, мына кантала вообще мен жанды койбоду, эй. Канча квадрат метр? Я. Үйүң канча квадрат? Э, билбейм, ушул алганымда 54пү, 56бу квадрат 54? деп берген да. Так, мындай. Э, неме кылыңчы, ака? 54 болсо, 2000 сом болот да. Я. 2000 сом болот. 2000 сом болот? Ооба. Э, канча болсо деле мейли, мындай ойлонуштуруп көрөбүз, сүйлөшөбүз деңчи. Биринчи мага мынуну түшүндүрүп бериңизчи, мына кантала деген өзү каяктан пайда болот, бул эмнеге окшош болот? Деги эле бир мындай көзгө көрүнбөгөн жанзат го, эй. Ой. А, кабарыңар жокпу? Кабарыбыз жок болгон үчүн сурап атпаймынбы? Каяктан пайда болот? Кантала мындай да, бул жана коррупционерге окшош болот да. Коррупционерге окшош? Мисалы үчүн, кантала бар экенин билесиң, бирок таппайсың го. Ооба, светти өчүрдүм, каяктан пайда болот? Жактым, жок да. Вот. А коррупционер бар экенин билебиз, бирок таппай атпайлыкпы? Туурабы? Ошондо. Ама кармасам жаман кылам, ама, э. Тигилер да кармасак жаман кылабыз деп атышат. Э, жаман кылам, брат, э. Жаман кылат. Өзү бул каяктан келет өзү? Бул көбүнчө мындай айылдан көп келет да. А, айылдан келеби? Тууган уруктар көп келеби? Айылданбы? Э. Ооба, келет. А, Кайны журтум келип турат. А, ошолор менен келет да. Бүт ошолор менен келет. Э, кайненем көп келет, брат. Анда тем более. Э, келгени эчтеке эмес. 2-3 күн келип кетсе эчтеке эмес. Кайненем келет дагы, үйүңөрдүн бурчунда эле батсам болду, 3-4 күн жашап кетем дейт дагы, 5-6 ай жүрүп алат, эй. Кетире албай эле жаман кыйналам, э, кайненем. Аны кетирип эмне кыласың? Э, кетирип эмне кыласың дейт. Нормально жашаш керек го адам деген, эй. Э, акыркы күндөрү ушу кайненемдин айынан үйдүн формасын өзгөртсөмбү деп атам да. Үйдүн формасын кандай кылып? Мындай тоголок кылып курсамбы деп атам үйдүчү, мындай тоголок. А, фундаменттин боз үйгө окшотуппу? Боз үйгө окшоп тоголок кылып куруш керек. А эмнеге? Кайненем келет дагы, үйдүн бурчун таппай айланып айланып чыгып кетип калат да. Ой. Жакшы. Жакшы метод экен. Э, ошону колдоноюн деп атам акыркы күндөрү. Молодец. Эми, брат, мындай да, мына 2000 деп атасыз го. Мындай жанатан бери экөөбүз сүйлөшүп турабыз, мындай тааныш болуп калдык го, бир аз арзандатып бербейсизби? Сүйлөшүп койгон кишилер тааныш болуп калабыз ага. Анан эмне болот? Сүйлөшүп каласың эми, тааныш билиш. Биринчи көрүшкөндөн кийин тааныш болосуң, кийин билиш болот дегендей. Эртең мен сизди көчөдө көрсөм, дарычашкыч брат деп учурашам сиз менен. А мен эмне дейм? О, кычышкан брат кандай деймби? Эми билбейм, эми тааныш болуп калдык го. Жок, эми арзандатса болот эми, бирок мындай вариант бар да. Кандай? Ал үчүн экөөбүз иштешибиз керек да. Иштешибиз Муну керек. Эметип койгула, тияка ордуна коюп койгула. Эмне кылайын сизге мындай? Жок. А, болду, мен иште сизге дары чачышып жүрөт экен да. Жок, менде бир вариант бар. Кандай вариант? Мындай: сен муну, канталаны, кошунаңа таркатышың керек да. Оме, өзү мен өзүм кутула албай атсам, анан кошуналарга таратам анан. Мына, эркек ургачысы бар. Жабың капкагын, үйдө нормальный жетишет өзү дагы. Муну оозун ачып коесуң, бул кандай чыгып кеткенин эч ким деле байкабайт. Анан кошунаңын үйү кантала болот го. Анан үйү кантала болуп калат го, ал мага чалат да, келип тазалап бербейсиңерби деп, туурабы? Анан алды жерде мен 2000 сомго тазалайм, дагы да иш бар, сага 20% чыгарып берем. А, мен канталаны барып кошунанын үйүнө таратып берсем, сиз барып мага 20% чыгарасыз дарылаганда. Оң жактагы кошунаңды биринчи кантала кыласың, анан кийин сол жактагы кошунаңды. Мындай да, мындай айтканда, сейф бизнес сыяктуу да. Бул ошондо сейф бизнес боло турган болсо, мындай эки колуңа мындай. Сетевой маркет: оң жакта кошунаңды жасасың, сол жакта кошунаңды жасасың. Ошондо сиз эки жакты 20%тен бере турган болсоңуз, 2000ден кылсаңыз, мага 400 сом, 800 сом. Оми, мага иш болуп калат, жөн эле айлык жазылып калат турбайбы. Вариант. Муну мындай анан көбөйтүп кетсе дагы болобу? Оми, конечно, эгерде сен бир подъездди полный кантала кылган болсоң, сен сразу колого чыгасың. Проценттериң көбөйөт. Колого чыкканда? Үйдө жатып эле проценттериң көбөйө берет шакылдап. Ошондо бир Элестете, бир подъездде төрт этаж болгондон ары сегизден 16 үй. 16 үйдөн 20%тен чыгарганда, элестет, анча мынча мугалимдердин айлыгын дагы көп аласың да. Жакшыбы? Үйдө отуруп эле иштей бересиң. Оми, бул билинбеген менен бизнес турбайбы, а? Ону эмне? Эй, брат, мындай кокус эки подъезд кантала таратып койсомчу? Эгер эки подъездге таркаткан болсоң, анда уже күмүшкө чыгасың сразу. А күмүшкө чыкканда дагы мындай эме? Көбөйөт да, 16дан 32 квартира болуп атпайбы. Оме. Кете берет ал, улам, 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 пирамида да бул акча, пирамида да. А, пирамида. Кете бересиң шакылдаткан бойдон. А кокус полный домду кантала таратып койсомчу? Анда алтынга чыгып кетесиң, автоматика алтынга чыгып, Дубайга 10 күнгө салып келесиң барып. Көрдүш, өзүң эмне иш кыласың? Менби? Неме, мен артистмин, ака. Как раз сен кылсаң болот да муну. Мага наоборот, мага жакшы болот экен да. Подъездде жөн жүрө албайм мен. Подъездден ким кошунам көрүп калса эле, артист бала, кир үйгө, чай ич дейт. Сразу кирип баратканча эле канталаңызды алып эле шарт таштайт экенмин, анан кирип кете берет экенмин да. Ош. Мен оңой эле таратып коем мындайларды, эй. Ой. Кокус полный мына жаныберинде домдорду дагы, мындай п формасында домдорду дагы кылып бүтсөм, кандай болуп калат ал? Эгерде сен алтын бир үйдү полный кантала кылгандан кийин дагы бир үйдү алтынды жаңыртсаң, эмеге барып келесиң. Каяка? Чет мамлекетке барып келесиң, пароходко түшүп алып эч мамлекет кыдырып келесиң, круизге барып келесиң, жыргайсың. Мен үйдө канталаны жөн эле тазалатпай эле, мен ошол жакта эле жүрө берем го анда. Сен артист болсоң, сага жакшы да. Мага жакшы экен да. Ооба. Тойлорго барам дагы, келиңиздер, анда эмесе куда кудагыйларга сөздүн кезегин берели деп туруп, микрофонду бергенче канталаны ыргытып коюп туруп кете берет экенмин да. Вот да. Андан кийин ата журт, тага журт кете берет экен да кантала. Мен оңой эле чыгып барат экенмин анда. Эгерде бир көчөнүн боюндагы полный домдорду кыла турган болсоң, изумрудка чыгасың. А целый бир районду, бүт районду полный кантала кылган болсоң, анда автоматически бриллиантка чыгып кетесиң. Ана кайф сен. Бриллиант. Биягы Сингапур, Малайзия, и дүйнөнү кыдырбаган жериң калбайт. Кайф сеники болот. Мен оңой болду, мен иштешем, брат. Болду. Болду, мен иштешем. Кана, жана канталаңыз жетеби мага? Жок, менде көп да тиги офисте. Офисиңизде? Каталог ошол жакта калып калыптыр да. Мындай кылайынчы, брат, мен бир нерсеге дагы түшүнбөй атам да. Мындай алдыга, мындай өзүң алдыңа жазып кете бересиң деп атпайсызбы? Кошуналарыңды. Кошуналарды. Ошондо могул мен кимдин алдына жазылып калдым болду экен, а? Могу канталаны ким таштады болду экен үйгө? Айтып бере албайсызбы? Эме, мындай бизнес секрет да, мындайчы, мындай. Секрет? Айтылбайт да. Эртең сен бирөөгө кантала таркаткан болсоң, ал келип менден сураса, мен сени айтпайм да. Ооба. Ошондой эле бизнес бул. Айтпайсызбы? Айтылбайт. Энеңди урайын, болду, болду, болду. Бул бир болсо Санчо менен Самат эле кылган болуш керек, эй. Эмнеге? Мен классташтарым бар, Санчо, Самат дегенчи. Күнүгө эле үйгө звонить этип алып эле: «Кандайсың, досум, жакшы жатасыңбы, үйүңдөгүлөр жакшыбы, үйүң жакшыбы?» — дей берет. Болду, болбоду, канталаны ошолор эле тараткан магачы. Болду, алар кайка жетип калды, айтып бере, айтпайсыз да? Айта албайм. Болду, мен алардан өтөм. Мен жөн эле өтүп кетем мен алардан. Дарылайлы үйдү. Дарыны коюп туруң, мен кеттим Измуртка. Немени берип коюң, канталаны берип коюң, мен таратып ишти Анда баштай офиске жүр анда. Жүрүң, кеттик офиске. Үстүңө бирдеке кийесиң. Каталогуңуз бар да, каталог. Каталог түрү бар.